Ассалам алейкум, менин атым Мухаммадали. Мен хан семечкасын чагып жатканымда төртүнчү ракамы чыгып калды. Ошондон мен стиральный машина утуп алдым. Рахмат ушу хан семечкасынын директорлоруна ушул жака чейин алып келип бергенине. Дайыма аябай сонун, силер деле чаккыла, силер деле мага окшоп белектерди утуп алгыла. Хан семечкасы ушундай ишеничтүү экен, силер деле чагып, мага окшоп приздерди утуп алгыла. Ассалам алейкум, туугандар. Мынакей, хан семечкасынан мен кечээ чагып, кечээ утуп алдым эле. Директорлоруна чалып айткан элем, бүгүн мынакей Таш Көмүр шаарына алып келип беришти. Рахмат, хан семечкасынын даамы аябай сонун. Азыр мен буну үйдөргө алып барып подарка кылам ата энеме. Рахмат, ушулардын хан семечкасынын даамы аябай сонун экен, ишеничтүү экен. Силер деле чагыңыздар, мага окшоп белектерди утуп алыңыздар. Мына, достор, хан семечкасынан чагып, ушундай стиральный машина белек утуп алышты. Кандай экен, маанайлар кандай болуп атат анан? Сонун болуп атат маанайлар. Кечээ уттук эле, бүгүн алып келип беришти Таш Көмүр шаарына. Таза ишеничтүү экен хан семечкасынын директорлору. Рахмат. Буюрса, сиздер да катышып, семечкасын сатып алсаңыздар эле жетиштүү, ичинен приз чыгат. Ошол төртүнчү номер болсо болду, утуп аласыздар. Азыр биз болсо Таш Көмүр шаарына келип, ушул белекти тапшырдык. Мына ушул Сайкал аттуу магазинден семечканы чагып утуп алыптыр. Белек берүү болсо уланып жатат. Баарыңыздарга ийгилик, утуп алсаңыздар, биз барып туруп белектериңиздерди беребиз. Саламатта болуңуздар, лайк басып колдоп коюңуздар. Баарыңыздарга ассалому алейкум.